Колунда жок жарандарга жана башка адамдарга квалификациялуу жардам көрсөткөн адвокаттардын сый акыларынын өлчөмүн эң аз дегенде 2 эсеге көбөйтүү зарыл. Мындай билдирүүнү өлкө президенти Садыр Жапаров адвокаттардын 2 съездинде айтты. Өз сөзүндө өлкө башчысы баш мыйзамга ылайык ар бир адам квалификациялуу юридикалык жардамдан пайдаланууга акылуу экенин эске салды. Жапаров мыйзамда каралган учурларда мындай жардам мамлекеттин эсебинен көрсөтүлөрүн, башкача айтканда, жарандар жактоочулардын кызматынан акысыз пайдаланууга укуктуу экенин айтты. Саламатсыздарбы, урматтуу адвокаттар, урматтуу коноктор жана съездин катышуучулары. Биринчи кезекте Кыргыз Республикасынын адвокаттарынын съездинин башталышы менен куттуктайм сиздерди. Бүгүн биз Кыргыз Республикасынын адвокатурасын өнүктүрүүнүн актуалдуу көйгөйлөрүн талкуулоо үчүн ушул жерде чогулуп отурабыз. Бул көйгөйлөрдү мамлекетти куруунун эң негизги маселелери болгон укуктук мамлекетти түзүү жана чыңдоо, укуктун жана мыйзамдын үстөмдүгүн орнотуу деген маселелер менен бирдикте кароого тийишпиз. Адвокаттардын съездинин чакырылышын бир шарт менен кабыл алган. Съездге мүмкүнчүлүк болушунча көп адвокаттар катышууга тийиш жана укук коргоо, ошондой эле сот системасынын өкүлдөрү чакырылышы керек. Себеби бул курултай адвокаттар коомчулугу үчүн гана эмес, өлкөнүн укуктук системасы үчүн дагы чоң жыйын. Биз адвокатуранын ишине тиешелүү бир катар курч көйгөйлөрдү талкуулашыбыз керек. Алардын көпчүлүгү мамлекеттин укук коргоо жана сот системасын өркүндөтүүгө түздөн түз тиешелүү. Адвокаттар сот адилеттигин жүргүзүүдө мыйзам менен адам укугунун үстөмдүгү деген принципти коргоонун бир негизи болуп эсептелет. Укук коргоо системасынын жана сот адилеттигинин натыйжалуу иштөөсү үчүн адвокаттар өздөрүнүн кесиптик милдеттерин көз карандысыз аткарышы керек. Алардын ишине укук коргоо органдары жана башка таасирдүү жактар кийлигишпөөгө тийиш. Ошондой эле алар өздөрүнүн кесиптик ишин аткарууда ар кандай кол салуулардан, куугунтуктоолордон мыйзамдар аркылуу жана иш жүзүндө корголушу шарт. Адвокаттарга кол салуу, басым жасоо бул жалпысынан укук коргоо органдарына көз каранды болсо, же соттор калыс болбой, адвокатуранын эл аралык стандарттарда каралган функциялары сакталбаган, корголбогон учурларда адвокаттардын көз карандысыздыгына коркунуч келип, алар иш милдеттерин аткара алышпайт. Кыргыз сот адилеттигинин тарыхында соттун таразасына түшүп калган адамдын тагдыры күтүүсүз кокустуктарга туш болгон мисалдар көп. Кыргыз соту жаргылчак сыяктуу. Кокус ага түссөң, андан оңой менен чыга албайсың. Мен ошол жаргылчактын кыйынчылыктарын бир нече жыл бою башымдан өткөргөн адам катары айтып жатам. Чынын айтсам, чынын айтайын, эгерде адвокаттардын жардамы болбосо, биринчи кезекте алардын моралдык колдоосу болбосо, сот иштеринде башка түшкөн кыйынчылыктардан чыга алмак эмесмин. Урматтуу адвокаттар, урматтуу коноктор жана съездин катышуучулары, адам укуктарын коргоо жаатындагы эл аралык укук адвокаттардын маанилүү ролун таануу менен бирге мамлекеттин белгилүү бир милдеттерин да белгилейт. Мисалы, эркиндигинен ажыратылып, камакка алынган адамдарга адвокатты камсыз кылуу, адвокаты жок адамдарды көз карандысыз жана компетенттүү коргоочу менен камсыздоо, ал тургай айрым бир учурларда акысыз жардам берүүнү кепилдеген юридикалык жардамдарды түзүү, ошондой эле жазык сот өндүрүшүндө коргоочу менен айыптоочу тараптардын тең атаандаштыгына мүмкүндүк берүү милдеттери бар. Ушул жылдын 11 апрелинде элибиз добуш берип кабыл алган Кыргызстандын жаңы конституциясында эл аралык укуктун тараптары катары гана эмес, адвокатуранын конституциялык укуктук статусун түздөн түз бекитилди. Статусуңар бекитилди. 64-чү беренеде адвокатуранын өз алдынча башкаруучу кесиптик жамааты катары адвокатуранын уюштурулушу жана ишмердүүлүгү, ошондой эле адвокаттардын укуктары,
милдеттери жана жоопкерчилиги мыйзам менен аныкталат деп жазылган. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 61 беренесинин ченемдерине ылайык ар бир адам квалификациялуу юридикалык жардам алууга укуктуу. Мыйзамда каралган учурларда юридикалык жардам мамлекеттин эсебинен көрсөтүлөт. Башкача айтканда, жарандар адвокаттын юридикалык жардамын акысыз алууга укуктуу. Калктын аз камсыз болгон жана аялуу катмарларына, ошондой эле чет элдик жарандарга, жарандыгы жок адамдарга мындай жардам мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзамга ылайык жүргүзүлөт. 2021 жылга адвокаттардын эмгегине акы төлөө үчүн такталган смета 74 миллион сом өлчөмүндө бекитилген. Салыштырсак 2018 жылы 18 миллион сомду түзгөн. Ошол эле учурда белгилей кетүүчү нерсе, ушул жылдын 1 сентябрына карата мамлекет кепилдеген юридикалык жардам көрсөтүү системасынын мамлекеттик реестрине болгону 422 адвокат катталган. Башкача айтканда, адвокаттык иш жүргүзүүгө лицензия алган адамдардын болжол менен 10% гана аз камсыз болгон жана аялуу катмардагы жарандарга мамлекет кепилдеген юридикалык жардам берүү системасында иштейт. Болгону 10%. Бул жагдай иш жүзүндө өлкөбүздүн алыскы региондорунда элдин көпчүлүгү зарыл учурларда мамлекет тарабынан көрсөтүлүүчү квалификациялуу юридикалык жардамды албай калууда дегенди билдирет. Муну президенттин администрациясына жарандардан кайрылуулар көп келип жаткандыгы айгинелеп тастыктап турат. Алардын көпчүлүк бөлүгү жарандык жана жазык иштери боюнча сот өндүрүшүнө тиешелүү болууда. Юстиция министрлиги адвокатура менен биргелешип, адвокаттардын ушул ишти жүргүзүүгө болгон кызыкчылыгын арттыруу максатында мамлекет кепилдеген юридикалык жардам көрсөтүү маселелери боюнча иштерди күчөтүшү керек деп эсептеймин. Бул үчүн жарандарга жана башка адамдарга квалификациялуу жардам көрсөткөн адвокаттардын сый акыларынын өлчөмүн эң аз дегенде 2 эсеге көбөйтүү зарыл. Адвокатура, юстиция министрлиги жана министрлер кабинети менен биргелешип, кечиктирбестен ушул жааттагы чараларды көрүүсү керек. Урматтуу адвокаттар жана укук коргоо органдарынын сот бийлигинин өкүлдөрү, Кыргызстан эгемендик алган 30 жыл ичинде мамлекет куруу жаатында, экономикада, социалдык чөйрөдө, дээрлик бардык тармактарда олуттуу өзгөрүүлөр болуп өттү. Мындай өзгөрүүлөр укук коргоо жана сот системасында да болду. Бүгүнкү биздин милдетибиз ушул системанын сапаты кандай экенин талдоо болуп турат. Анын өнүгүүсүнө эмне тоскоол болуп жатканын табышыбыз керек. Ансыз алдыга жылуу мүмкүн эмес. Бүгүн сот адилеттигинин акыйкаттуу, мыйзамдуу болушуна коомчулуктагы, мамлекеттагы кызыктар. Ошондуктан мен адвокаттык, укук коргоо жана сот иштерин өркүндөтүүнүн негизги көйгөйлөрү боюнча өзүмдүн пикирлеримди айтышым керек деп эсептеймин. Ошол эле учурда белгилей кетүүчү нерсе, 5 марттагы судьялардын республикалык кеңешмесинде жана 5 майдагы Кыргызстан элине жасаган кайрылуумда укук коргоо жана сот иштериндеги чоң кемчиликтер жөнүндө айткам. Ушул жылдын аягына чейин тиешелүү укук коргоо органдары жана сот бийлиги коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча чараларды караштыруу менен укук коргоо жана сот ишин өркүндөтүү боюнча иш чаралар пландарын бекитип берүүнү тапшырам. Башыбыздан өткөн тажрыйба көрсөтүп тургандай, өлкөдө коомдук саясий туруктуулук жана укуктук тартип көпчүлүк учурда укук коргоо системасынын сапаттуу ишине жана сот адилеттигине көз каранды болот. Укук коргоо жана сот системалары бул миңдеген адамдардын тагдыры чечиле турган эң маанилүү мамлекеттик институттар. Бүгүнкү күндө укук коргоо органдарынын кызматкерлери, соттор жана адвокаттар жарандардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын талаптагыдай коргоону толук камсыз кылбай жатканын ачык айтуу керек. Соттор өз укуктарын мыйзамдуу түрдө коргоого аракет кылган көптөгөн жарандар, ишкерлер, юридикалык жактар үчүн ыкчам, калыс жана айрым учурларда адилеттүү боло албай келишет. Натыйжада жарандардын, ишкердик субъекттердин укуктары жана мыйзамдуу кызыкчылыктары бузулууда, инвестициялык климат начарлоодо, жалпы мамлекеттик бийликтин авторитетине шек келүүдө. Ошентип, мамлекеттин укук коргоо жана сот ишинин көйгөйлөрү бир гана укуктук эмес, ошондой эле саясий мүнөзгө да
ээ болуп калууда. Урматтуу адвокаттар, укук коргоо органдарын жана сот бийлигинин бутагынын өкүлдөрү, мыйзамдуулук принцибин бузуу, кесипкөйлүктүн жана калыстыктын жоктугу, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин, судьялардын жана адвокаттардын жүрүм-турум этикасынын ченемдерин бузуусу бул конкреттүү кызматкердин, судьянын же адвокаттын төгүлгөн абийири гана эмес, жарандардын укук коргоо жана сот системасына жалпысынан мамлекетке болгон ишенимине доо кетирет. Ал эми иштин жагдайына жана материалдарына шайкеш келбеген соттун адилетсиз чыгарылган чечими Кыргыз Республикасынын атынан аткарылуучу сот адилеттигинин идеясын түп тамырынан бери жок кылууда. Сот, укук коргоо жана көзөмөл органдарындагы коррупция мамлекетибиздин социалдык экономикалык өнүгүүсүн солгундатуунун жана коомдогу социалдык чыңалуунун булак экени эч кимге жашыруун эмес. Акыркы жылдары алгачкы текшерүүнүн жана тергөөнүн компетенттүүлүгүнүн деңгээли, кылмыш иштерин иликтөө сапаты кескин төмөндөп баратат. Мындан тышкары, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин, адвокаттардын жана судьялардын кесиптик компетенттүүлүгүнүн деңгээли коом тарабынан сынга алынып келет. Тергөө органдарынын далилдердин бурмалоого көбүнчө көз жууп койгон мамлекеттик айыптоо жана сотторду сот адилеттигинин орнотуучу орган эмес, чынында жазалоочу органга айландырууда. Мындай терс көрүнүштөрдү укук коргоо органдарынын мыйзамсыз аракеттерине, соттордун адилетсиз чечимдерине, алардын жазасыз калышына туш болгон карапайым жарандар, коомдук саясий ишмерлер, бизнесмендер өзүнүн жон териси менен сезип жатышат. Бул биринчи кезекте жарандардын жана юридикалык жактардын менчик укуктарын чечүү маселелерине тиешелүү. Укук коргоо органдары жана соттор көбүнчө жарандардын жана юридикалык жактардын, анын ичинде чет өлкөлүк инвесторлордун мүлкүн рейдерлик жол менен басып алуунун куралы болуп калышат. Кылмыштарды иликтөөдө, кылмыш жана башка иштерди сотто кароодо мыйзамдуулук деңгээлинин төмөндөшүнүн терс тенденциясы укук коргоо органдарынын жана биринчи кезекте тергөө органдарынын ишине прокурордук көзөмөлдү күчөтүү зарылдыгын көрсөтүп турат. Прокурордук көзөмөл кылмыштардан зыян тарткан жарандардын жана ошондой эле мыйзамды бузгандардын да укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоонун маанилүү кепилдиги болуп калууга тийиш. Урматтуу адвокаттык коомчулуктун өкүлдөрү, Кыргызстандын адвокаттык коомчулугу бүгүнкү күндө оор күндөрдү башынан кечирүүдө. Маселе адвокатурадагы бышып жетилген көйгөйлөрдү чечүүгө бийликтин убактысы жана каалоосу болбогондугунда эмес, сот реформасын ишке ашыруунун жүрүшүндө укук коргоо жана сот ишине көбүрөөк маани берилген. Ал эми бийлик негизинен адам укуктарын коргоо жана мыйзамдын улуктугун орнотуу боюнча иштеген эл аралык долбоорлор тарабынан эскертилип айтылгандан кийин адвокаттык иш тууралуу эстечүү. 2014 жылдын жайында Кыргыз Республикасынын адвокатурасы жана адвокаттык иши жөнүндө мыйзам кабыл алынып, кайра эле унутта калган. Мисалы, жогоруда аталган мыйзамдын 31 беренесинин 4 бөлүгүнө ылайык, өкмөткө адвокатуранын башкаруу органдарын, анын филиалдарын, аймактык адвокатураларды жана адвокаттардын окуу борборлорун тиешелүү кызматтык жайларга жайгаштыруу мүмкүнчүлүгүн кароо тапшырмасы берилген. Ошондон бери 7 жыл өттү. Бийликтин аткаруу бутагы болсо мыйзамдын бул талабын аткарган жок. Бул багытта биринчи кадамды жасоого убакыт келди. Ушуга байланыштуу мен Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиевке шаардык кеңеш менен биргеликте адвокатура 1975 жылдан бери ижарага алып пайдаланып келген Москва көчөсү номер 90 дарегинде жайгашкан имаратты Кыргыз Республикасынын адвокатурасынын менчигине өткөрүп берүү жөнүндө маселенин чечүүнү тапшырдым. Мындан тышкары, министрлер кабинетине адвокатура менен өз ара аракеттенип, жогоруда аталган мыйзамдардын 31 беренесинин 4 бөлүгүнүн адвокатуранын башкаруу органдарын жана региондук
адвокатураларды тиешелүү жайларга жайгаштыруу боюнча чечимдерин ишке ашырууга киришүүнү тапшырамын. Адвокаттар кеңешине адвокатуранын мамлекеттик органдардан көз карандысыздыгы алар менен, атап айтканда юстиция министрлиги же министрлер кабинети менен кызматташпай коюуга болот дегенди билдирбей турганын эскертким келет. Алсак, адвокатура мамлекеттик органдар менен өзүнүн иши үчүн талаптагыдай шарттарды түзүү, тагыраак айтканда, жарандарга жана башка адамдарга багытына ылайык квалификациялуу жардам көрсөтүүчү адвокаттардын сый акысынын өлчөмүн жогорулатуу маселеси жана башка маселелер боюнча тыгыз кызматташуусу керек. Азыркы учурда адвокатура институту олуттуу өзгөрүүлөргө муктаж. Сот өндүрүшүндө көпчүлүк учурларда адвокаттардын иши бул укугу корголуп жаткан жарандын мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоого реалдуу кызыкчылыгы жана каалоосу жок формалдуу иш болуп калууда. Мындан улам биздин конституцияда жана мыйзамдарда жазылгандай, айыптоочу жана коргоочу тараптардын тең укуктуулугуна жетишүүгө мүмкүн болдубу деген суроолорго бүгүнкү күндө жок деп жооп берүүгө болот. Себеби биздин соттордо судьяларда күнөөсүздүк презумпциясы эмес, тергөө материалдарынын аныкталган презумпциясы деген түшүнүк үстөмдүк кылат. Сотто акталууга өтө кыйын. Анткени терс фактылар оң жагынан далилдениши өтө оор. Адам кылмыш жасаганын далилдөөгө болот, бирок ал аны жасабагандыгын далилдөө өтө сейрек учурларда гана мүмкүн. Мисалы, алиби кынтыксыз болгондо гана. Практикада биздин жазык сот өндүрүшүнүн борбордук стадиясы соттук териштирүү эмес, тергөө болуп калган. Тергөө көп айга созулат. Айыптоо корутундусу көп сандагы томдор менен түзүлөт. Судья башынан эле прокурор тарабынан бекитилген тергөөнүн айыптоо корутундусун көчүрүп коет. Көпчүлүк учурларда көчүрүп коет. Ошондуктан жазык процесстик мыйзамды өнүктүрүүдө башкы максат кылмыштарды иликтөөнүн жаңы сапатына чыгуу, андан заказдык иштерди ойдон чыгаруу жана көрсөтмөлөрдү мажбурлап алуу мүмкүндүгүн берүүчү бардык ченемдерди алып салыш керек деп ойлойм. Адвокаттардын көңүлүн төмөнкү проблемаларга буруу зарыл деп эсептейм. Элде көптөн бери мыйзамдарды жакшы билген эмес, судьяны жакшы билген адвокат мыкты деген сөз бар. Башкача айтканда, адвокатуранын ишине тилекке каршы коррупциянын элементтери аралашып калган деп айтууга болот. Коомдо калыптанып калган ой пикир боюнча адвокаттар эки формалдуу эмес категорияларга бөлүнүшөт. Биринчиси бул чечүүчүлөр. Башкача айтканда, көпчүлүк учурда кесиптик даярдыгы төмөн жана укуктук аң сезими начар өнүккөн, бирок кеңири чөйрөдөгү байланыштарга ээ болуп, кардарларда пайда болгон проблемаларды ким менен жана кандай акчага чечүүгө болорун билишкен адвокаттар. Экинчи категорияга укуктук даярдыгы мыкты, зарыл болгон процесстик документтерди сапаттуу даярдай алган, соттук чыйындарга жана тергөө иш аракеттерине активдүү катышкан, бирок ишенген адамдын үмүттөрүн актоого ар дайым эле жетише албаган, башкача айтканда, жогоруда айтылган себептер менен сотто утулуп калган адвокаттар кирет. Бул эки критерий каалайбызбы биздин турмушубузда жашайт бүгүн. Өз кардарларына юридикалык жардам көрсөтүү менен кээ бир адвокаттар тергөө органдарынын айрым кызматкерлери жана судьялар менен кесиптик мамиледе гана эмес, көмүскө коррупциялык мамилелерде да болушат. Буга кандай каршы турууга болот? Кыргыз Республикасынын адвокаттарынын кесиптик этика кодекси мыйзам жана жактоочу кесибинин адеп аклагы ишеним арттыруунун эркинен жогору экендигин жана анын эч кандай каалоолору, өтүнүчү же көрсөтмөсү эгер алар мыйзам бузууга алып келсе аткарылбай тургандыгын жарыялайт. Адвокат сот жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери менен жеке байланышын пайдалануу, ишти башка мыйзамсыз ыкмалар менен чечүүгө сөз берүү менен адамдарга өз жардамын таңуулабашы жана аларга жактоочу болбошу керек.
Адвокатура башында ең маанилүү милдеттердин бири бул адвокаттардын этика боюнча комиссиясынын ишин активдештирүү жана натыйжалуулугун жогорулатуу. Мыйзамдын жана кесиптик этика кодексинин талаптарын сактабагандыгы үчүн адвокаттык ишти жүргүзүүгө лицензиясынан ажыратууга чейин жоопкерчиликке тартылууга тийиш. Мындай ыкма менен адвокаттык коомчулук ак ниет эмес жана татыксыз кесиптештеринен тезинен арылышы керек. Кесиптин кадыр баркы жөнүндө кам көрүү, адвокатуранын ар намысын, авторитетин сактап калуу ар бир адвокаттын адеп ахлактын милдети болуп саналат. Адвокаттын жүрүм-туруму юридикалык жардам көрсөтүүдө да, ошондой эле турмуш тиричиликте жана жеке турмушунда да мыйзамдын талаптарына жана адеп ахлак принциптерине жооп бериши керек. Биздин адвокатуранын ишин олуттуу, ал тургай радикалдуу жакшыртуу жана сот өндүрүшүнүн механизмдерин өркүндөтүү, реалдуу атаандаш сот процессин түзүү зарылдыгы коомго жана бийликке айкын болуп калды. Ал үчүн биринчи кезекте колдонуудагы мыйзамдын адвокаттык иш жүргүзүүгө лицензия алуу укугуна ат салышкан талапкерлерге карата квалификациялык талаптарды жогорулатуу бөлүгүн кайра карап чыгуу зарыл. Мыктыларды тандап алууга мүмкүндүк берүүчү конкурстук система иштеши керек. Адвокат болом деген талапкердин кесипкөйлүк деңгээлин текшерүүгө жана иштеп жаткан адвокаттардын кесипкөйлүк деңгээлин кармоого карата олуттуу мамиле жасоо зарыл. Бүгүн биз адвокатура сот өндүрүшүнүн тең укуктуу катышуучусу болуп калды деп айта албайбыз. Биздин өлкөдө жазык процессинде тараптардын атаандаштыгы боюнча кырдаал идеалдуу эмес. Көпчүлүк учурларда сот адилеттиги мамлекеттик айыптоонун кызыкчылыктары тарабына олуттуу ооп кетисүү байкалууда. Кесиптик милдеттерин аткарууда адвокаттар ишке ашыруучу мыйзамдуу аракеттер үчүн жазыктык, жарандык укуктук жана администрациялык куугунтуктоого каршы иммунитетти, адвокаттардын кесиптик милдеттерин аткарууда укук коргоо органдары менен соттордун имараттарына эркин кирүүсүн жана бул маселеде басмырлоочу ведомстволук чектөөлөрдү жокко чыгарууну камсыздоо зарыл. Үстүбүздөгү жылдын июнь айында укук коргоо жана сот иштерин өркүндөтүү боюнча кеңештин биринчи жыйыны өткөн. Биз сот укуктук реформанын кезектеги этабын ишке ашырууга кириштик. Соттук реформаны ишке ашыруу жана сот өндүрүшү жөнүндө мыйзамдарды жаңылоо укук коргоо органдарынын өз ишинде тиешелүү өзгөрүүлөргө мажбур кылат. Анткени айып коюу жөнүндө укукка сыйбаган токтом адвокатуранын активдүү катышуусунда көз карандысыз жана компетенттүү сот тарабынан четке кагылышы керек. Ал эми сот өндүрүшүн ишке ашыруунун ачык айкындуулугу алардын ишинин бардык туура эмес жактарын аныктайт. Мындай шарттарда биз компетенттүү тергөөчүлөргө, прокурорлорго, адвокаттарга суроо талап сөзсүз түрдө пайда болот. Процессуалдык ишке жумшалган эмгектин акыбети кайтат. Сот өндүрүшүндө атаандаштык процесси толугу менен камсыздалат деп ишенем. Биздин алдыбызда бүгүнкү күндө укук коргоо жана сот ишин реформалоодон да кыйла татаал милдет турат. Биз адамдардын укук коргоо органдарына жана сотторго болгон көз карашын өзгөртүшүбүз керек. Сот бул чындык экенин далилдөөгө тийишпиз. Адамдар сот бийлигине ишенүүлөрү кажет. Бул мамлекеттик милдетти ишке ашырууда адвокатура маанилүү ролго ээ экендиги шексиз. Урматтуу адвокаттар, биздин жарандардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо боюнча иштериңиздерге ийгиликтерди каалаймын, көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Дагы бир жолу экинчи курултайыңыздар менен куттуктайм. Рахмат.